себеби ырчы Асияманын жеке чыгармачылык кечеси өтүү алдында турат. Эл аябай жакын карап турганда бир аз толкундансың да. Сулуулукту бүт жерден көрүш керек, жана түшүнүш керек. Барыңыздарга салам, ардактуу жалпы соолу медиа порталынын көрүүчүлөрү, бүгүн бир жакшы кечеде сиздер менен амандашып жатканыбызга кубанычтабыз. Бүгүнкү кечеде өзгөчө жалаң музыка сүйүүчүлөрү топтолуп жаткан учуру себеби ырчы Асияманын жеке чыгармачылык кечеси өтүү алдында турат. Ал эми биз сиздерге адаттагыдай дал ушул кечеден сиздерге жакшы бир репортаж жасап берүүгө аракет жасамакчыбыз. Сиздер дагы болушунча ушул жердин атмосферасын сезип, жакшы бир ырларга, музыкаларга күбө болуңуз. Кеченин эң негизги күнөөкөрү Асия майымдын жанында турам. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатсызбы, жакшы. Сезиндер кандай болуп атат? Кандай даярдыктар? Ачыгын айтканда, бир аз толкунданып атам. Эми көрүнүп турат да. Канчалык дайындандыңыздар? Даярданганыбыз көп эле болду. 2 жума даярдандык. Анан эми буюрса элдин алдына, анан эл аябай жакын карап турганда бир аз толкунданасың да. Сахна деген башкача, а бул жак өтө жакын болгондуктан бир аз толкундасың. Өзгөчө эмнелерди күтөлү? Азыр чыгармачылык кече жандуу өтөбү, кандай өтөт? Ооба, чыгармачылык кече жандуу өтөт. Бул биринчиден, экинчиден бий коштук, бир аз бийлейбиз. Анан элдер менен мамиле болот. Көптөн бери көрүшө элек адамдар да келди, алар менен мамиле болот. Жакын мындай өзүмө жакын адамдар келди. Анан күйөрмандарым келди. Өтө жакын мамиле жана мындай жылуу кече өтөт. Ал эми ушу чоң концерт өткөрүү пландар барбы? Чоң концерт өткөргөнбүз убагында 15 жыл мурун. Анан кийин эми концерт берип кийин жөнүндө план да бар, бирок мен дагы аябай фантазёрмун да. Анан мындай ал нерсеге көбүрөөк каражат керек. Мүмкүн жакшы серьёзный спонсорлор чыкса өткөрөттүрбүз да. Ал эми чыгармачылыгыңызда кандай дагы башка жаңылыктар, жаңы ырлар чыгып атабы, жаңы клиптер? Жаңы ырлар чыгат. Аны эми азыр жашоо мындай мобильный болуп калды. YouTube каналдардан көбүнчө ошол өзүбүздүн каналдарыбыздан кетиргенге аракет кылабыз. Буюрса алдыда жаңы ырлардан да тышкары сериал күтүп турат, ошого буюрса баш отуз менен киришебиз. Демек сиз буга чейин кино тармагынан да көргөнсүз, демек кайра дагы көрө алат экенбиз. Ооба, кинодон дагы, кинодон үнүм кошталып ырлар да болот, буюрса. Бул салкында деле ушундай эмес беле. Эжеке Айнура Сагынбаева эжеке турат. Саламатсызбы, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Манай кандай бүгүнкү дегелеге кече жагып атабыз сизге? Абдан жагып атат. Өзү эле айта кетсеңиз, негизи музыкага жакын адамсызбы? Музыка, кандай музыкаларды укканды жакшы көрөсүз? Ар түрдүү музыкаларды угам. Негизи албетте мен музыкага дагы, киного дагы жакын адаммын. Анан мен дагы бир сурагым келип турат сизден. Сулук жаатында иштеп келесиз. Негизи эле айымдар сулуулуктун сыры эмнеде? Сулуу болуш үчүн эмне кылыш керек? Творческий адам болуш керек. Сулуулукту бүт жерден көрүш керек жана түшүнүш керек. Жалпы көрүүчүлөрүбүзгө бир ушу Асия майымды бүгүнкү чыгармачылык кечеси менен куттуктап кетсеңиз.
Асемочка, бүгүнкү чыгармачылык кечин менен куттуктайм сага дагы көп ошо чыгармачылык жаатта ийгилик каалайм. Актриса катары, ырчы катары, негизи эле жөн эле аялдык бакыт каалайм. Кечен ал баруучусу Манас Алкулов жанында турат. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатчылык, жакшы, өзүңөр кандайсыз? Жакшы. Бүгүнкү кечеде ал баруучулук кызматты аткарасыз. Буга чейин көл аткарып келген, ал эми кандай өзгөчөлүктөрдү күтөбүз бүгүнкү кечеден? Бүгүн өзгөчөлүктөр мына сертификаттар жакшы экен. Бүгүн приздер аябай крутой приздер экен. Анткени Асема эжебиз крутая да. Ошол. Өзгөчөлүк ошол, анан кийин элдер дагы сагынып калыптыр. Асема эжебиз ошонун эл бүгүн зал толтура батпай калышты. Азыр көрүп жатарбыз. Ал эми негизи эле сизге кайсыл эмнени алып барган ыңгайлуу? Тойду алып барган же чоң концерттиби же ушундай чыгармачыл кечелердиби? Негизи ар бир нерсе жакшы да. Мага көбүнчө ошо душама концерттер жагат. Концерт алып барган сизге жагат. Анда эмесе келесиз Асем айымга бир ийгилик каалап коюңуз. Асем айым, сизге ийгилик каалайбыз. Баарыбыз командабыз менен ийгилик. Эй! Жана Соло Медиа сынадагы ийгилик каалайбыз. Анткени мен ырларым Соло Медиада бар. Ошондуктан бүгүн мына сонун вечеринкадай бири бирибизди тааныгандай бир туулган күндө чогуу отургандай эле сонун күлүп пырдап шаңгырап отуруңуздар. Бүгүн майрам, бүгүн сонун күн деп эсептелик. Ошондуктан сиздерге жашооңуздар жыргал болсун деп жыргап жашасаң.
актриса Татнагай Сулуайым Асеманын чыгармачыл кечеси жогорку деңгээлде өттү деп айтсак жаңылышпайбыз. Келген коноктор жагымдуу жана жандуу музыкага 100% суугарылып, манайларда көтөрүлүп кетти деп айтсак болот. Ал эми бүгүн кызматыңыздарда Соло Медиа порталынан мен Алиман Эсенкалык болдум. Сөзсүз түрдө каналга катталыңыздар жана жакшы ой-пикирлериңиздерди жактыруу белгилерин күтөбүз. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта аман туруңуздар.